Россияда экранга чыгып, элге көрүнгөн журналист, алып баруучулардан тышкары көптөгөн кызматкер иштейт. Частных телерадиокомпаний обусловили необходимость План боюнча биз саат 11ге чейин беребиз түз эфирди. Азыр медиа форум өтүп атат Вместо бизде. Института главных редакций было создано два продюсерских центра «Маалымат» и «Рух». За каждым продюсерским Бул звуковой пульт, эфирге кеткен баардык звуктарды биз тууралап карап турабыз. Бул аэробокс болуп эсептелет. Биз ушул жерден болгон эфирге кетчү передачанын баары тең мына ушул аэробокстан кетет. Резерв болобу, көрсөтүү болобу, реклама, баардык нерсенин баарын мына биз ушул аэробокс аркылуу эфирге беребиз. Ооба, биз жасаган сюжеттер дагы дал ушул жерден эфирге коюлат. Эми биздин жумушубуз дайыма ушундай: түз эфирлер өтөт, майрамдык салтанаттар өтөт, ошолордун баардыгын түз эфирдеги форматта алып көрсөтөбүз. Эми мен ушул көрсөтүүдөн пайдаланып, жалпы эле УТРКнын жалпы жамаатын, кесиптештеримди келе жаткан 90 жылдык майрамыбыз менен куттуктайм. Түз ободогу программанын натыйжалуулугу эфирге чыккан алып баруучудан гана эмес, дал ушул пультта отурган режиссер, үн режиссер жана техник сыяктуу көптөгөн кызматкердин ишине байланыштуу болот. Улуттук биринчи каналдын эфири дал ушул борбордук аппарат аркылуу жалпы республиканын аймагына кетет, туурабы? Ооба, туура. Бул Кыргызстандын ичинде эле эмес, спутник аркылуу дүйнө жүзүнөн да көрсө болот биздин каналдарды. Эң сонун. Эфирге чыкчу ар күнкү программанын версткасы шеф редактор тарабынан түзүлөт. Ооба, мына биз азыр эртеңки күндүн программасынын үстүндө иштеп жатабыз. Эртең бизде негизги темалар деп, биз көрүүчүлөрдү кызыктырат деген ой менен кыймылсыз мүлкү болгон баалар жөнүндө кеп кылалы деп чечтик. Мындан тышкары милдеттүү медициналык камсыздандыруу жөнүндө кеп кылалы деп чечтик. Анан албетте дүйнө элинин көңүлүн буруп аткан Катардагы футбол оюну жөнүндө кеп болот. Абдан жакшы. Ал эми бул жакта бизден чыгармачыл топ отурат. Биз азыр эртеңки эфирдин текстин даярдап жатабыз. Күндө эфирге чыккан материалдар бул жакта монтаждалат. Угуп атканы ошолор лайв катары кетиш керек да, иштеп аткан процесстер. Анан интервью, анан менин немелерим кетиш керек, Ширин. Стендап кылам мен. Азыр азыр деген музыканы берчи, угалы музыканы. Бул жерден кадр алмашыш керек. УТРКнын 5 каналындагы 24 сааттык эфирди толтуруш үчүн журналист операторлор мына ушинтип тынымсыз съемкага чыгып турушат. Чынында тынымсыз съемкага чыгабыз. Мынакей азыр микрофонду алдык. Анда эмесе, Данчик, кандай, маанай? Жакшыбы? Съемкага чыкчу чыгармачыл топту жерине жеткирген биздин айдоочуларыбыз дагы бар. Алардын бири Улан байке. Кандайсыз, Улан байке? Жакшы, жакшы. Каяка барабыз? Азыр Жибек жолу Турузбековага барабыз. Биз дагы съемкага кеттик, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мунара Матиева, Алмаз Турузбаев, Улуттук биринчи канал, Замана студиясы.